Мантаң, менин катталуучуларым, бүгүн мен дагы, албетте, очанка дары чөбүнөн баштадым күнүмдү. Кечээ биринчи жолу таргет кетирдим, аябай жакшы экен. Мага 25тей адам СМС жазып, сообщение келтирип, суроолоруна жооп бердим. Өзгөчө псориазга, анан кийин эркектер простатитке. Мен айтып коеюн дегеним, простатитке аябай жакшы специально мужской чөптөр бар. Мына, мужской тамырлар бар: красный корень, маралий корень. Бул тамырларды ичсеңиз, бир эле простатит эмес, потенцияңызды көтөрбөйт, общий организмге иммунитет көтөрөт, жүрөк кан тамыр ооруңузга, ичеги, карын, онкологиянын алдын алат. Андан сырткары нерв системага, бүт организмге пайдасы өтө чоң. Эгер сиз кызыксаңыз, 0556 77 57 50 номерине чыгып, кеңеш алып, сатып алсаңыз болот азыр Бишкекте.